Минкультурага айтат элем, билесиздер, ошо Алымбек Татка боюнча кийинки жылга кирдиби, кирген жокпу, өткөзүү боюнча мааракесин. Кийинки жылга кире турган юбилейлик иш чаралардын баарын биз азыр бүт баарын жыйнап, тактап жатабыз. Анан сөзсүз кирет. Кирет, э? Рахмат. Марлен Абдрахманович, бирок биз өткөндө сунуш болгон депутаттардан, биз ошону колдойлу деп атабыз. 100 жылдык, 150, анан 200 жылдыктарды гана белгилейбиз. Калгандарын круглый стол кылып, конференция өткөзүп, өзүнүн туугандары өткөзгөн туура деген ойго келдик өкмөттө. Мындан ары эмдиги жылы бекитип атканда биз ошону эске алабыз. Бирок өзүнчө юбилей кылып, 90го чыкты, анан 80ге чыкты деп, анан бала чакасы бир жылкы сойгонго жарабаса, баарыбыз эле бияктан ары бери жүгүрүп жүрсөк, көп туура эмес экен да. Туура, биз деле колдойбуз ал маселени.